Kazak bolganınızga uyalatın kezleriniz boldu mu? Men jaqsı көрөт әлемде 3 ел бар. Үшөө дө фашист. Кыдырганыңыздан елге кандай пайда бар? 12 күн тек банан жеп, кактуста жүрөтүн курттарды, кумурсканын баласын жедик. Жеңдемизге унанбайтын чыгып энди. Үйгө комбайсыз. Адам дөртөп атып, мен мисалы содан ләззат алам. Көшөдө туруп дарет сындыруу кандай ганибет мисалы? Карап турасың сыртынан ше. Энергияңыз калай толтурасыз? 2 кара койду сойуп, ханын ваннага толтуруп Сол ваннанын шомулгам. Гоп стопка алдыңыз ба? 5-6 жигит коршап алды. Курткамды бергим келмей отурду, эми өлтүрөм.